Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүн катталуучулары, туугандар. Бүгүн биз Ош областы, Өзгөн району, Куршап айылындабыз. Куршап айылында мына ушундай Hyundai Портер сатууга коюлуп жатат, туугандар. Портер боюнча бир катар маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Бул Портердин чыгарылган жылы 2020-жылы чыгарылган, типтроник, баардык жагы буюрса жакшы, бир кол минилген. Азыр акырындан көрсөтүп, маалыматын беребиз, туугандар. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, Портерди көрүңүздөр. Портер 2 эми 2020-жыл, өтө сонун, таза Портер чыгып атат, туугандар. Көрүңүздөр, дыйкан агабыздан алып эле жакшы кылып минем дегендер үчүн өтө сонун вариантта мына ушул Портерди көрсөңүздөр болот. Негизинен сырткы тарабынан эч кандай жанагындай бырыйган сырыйган жерлери жок, баардыгы жакшы абалда. Арт тарабынан дагы мына ушундай кылып көрсөтөйүн, өздөрү дагы көрүп, баа бересиздер. Анан Портер сурагандар Куршап айылына келип, жеринен көрүп сүйлөшөсүздөр. Анан салон ичинде көрсөтөйүн. Бул жагынан өзүңүздөр көрүп атасыздар, эч кандай бир эмеси жок. Анан ички тарабын дагы көрүңүздөр. Мына 2020, көрүп атасыздар, чыгарылган жылы. Анан калганын өзүңүздөр көрүп аласыздар. Анан бүт электро көтөргүчтө, электроуправленияда, рулду көрүңүздөр. Бул жерде мына комплектациясын көрсөтүп кетейин. Бүт зеркалонун эмеси, бүт эмелер баардык негизи ушул эмеде. Анан типтроник, туугандар, ичинде эч кандай жыртылган, айрылган жери жок, бүт потологу да таза. Анан монитору дагы бар. Ушундай Портер издеп аткандар көрсөңүздөр болот. Дөңгөлөктөрү мына, прожекторлорун көрүп атасыздар, жаңы боюнча эле. Артыңкы дөңгөлөктөрүн дагы көрүңүздөр. Анан запаскасы дагы бар экен. Запаскасын да көрсөтмөй, запаска деле мына иштетилек, жаңы боюнча эле коюлган боюнча турат дейт, үстүндөгү дагы, астындагы дагы. Ушундай Корея өлкөсүнөн келген, Корея өлкөсүнөн келип алдырган экен. Ошончо минип жүрүп, азыр эми шартка байланыштуу сатууга коюп атабыз дейт. Алмашуу жолу вариант, анан ошол башка эмнеге болсо дагы алмашуу жолун дагы карайбыз дейт. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Портерди өзүңүздөр көрүп атасыздар, таза. Анан негизинен арт тарабынан дагы бортун көрсөтүп коеюн. Нарашка полный разрешениясы бар. Нарашкага бул жакта, үстүнө, мына багажына баардык разрешениялар бар, документи так, алган адамга өткөрүп беребиз дейт. Бул Портерге коюлуп жаткан баа 1 200 000 сом, соодалашуу жолу болот дейт. Келип, жеринен көрүп, Куршап айылынан көрсөңүздөр болот. Каналга каталып өтүңүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.